Саламатсыздарбы! Мен №3 эксперименталдык гимназиянын сегизинчи классынын окуучусу Нурланбек кызы Нурсезим. Бүгүн мен сиздерге акыл эмгегинин маданиятындагы оңой, тез бекем жаттоо темасындагы алган тажрыйбамды бөлүшкүм келип турат. Оңой, тез бекем жаттоо бул билим алууда эң көп колдонулуучу ыкма болуп саналат. Мектепте, сабакта, турмушта көп нерселерди жаттап, эстеп калууга туура келет. Мисалга алсак, эреже, формула, закон, аныктама, декламация, жер суу аттары. Мына ошолорду оңой, тез бекем жаттоо үчүн төмөндөгүлөр сунушталат. Биринчи, теманы толук окуп чык. Экинчи, окугандарыңды ойлон. Үчүнчү, китепти жаап, ичиңден добуш чыгарып айт. Төртүнчү, туура айттыңбы, китепти ачып текшер. Бешинчи, жаңы сөздөрдү ошого окшош же жакын сөздөр менен байланыштырып жатта. Алтынчы, аз аз бөлүктөн жаттап, улам кошуп тур. Жетинчи, ырдап жатта. Сегизинчи, сүрөт тартып, схема кылып эстеп кал. Тогузунчу, жаттагандарыңды эс алып, жумуш аткарып эске сал. 10-, эреже, закондорго мисал таап, далилдеп жатта. Эгер биз ушул 10 эрежени колдоно билсек, оңой жаттай алабыз жана билимибиз бышыкталат. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.